Алан Ималакунович, өзіңізге белгілі болғандай, төраға менен таласы депутаттар менен таласта бүткөн объекттер бір кыдырып келди дейт да. Анан ошондо Бакай Ата районуна караштуу Актаңзар айыл өкмөтүндө Кошобак Султаналиевдин орто мектеби бар. Ошонун мурунку чакырылышта Акматов деген депутат кирип кеткен экен ремонтуна. Ошо 5 жыл, 6 жылдан бери жылда 5 миллиондон берип, жылдын мамиле менен ошол жер токтоп турат да. Ошондо сиз өзүңүз барганда айттыңыз эне, мынакы быйыл толук кандуу бүтүртүп беребиз депчи. Мен ошо кечээ эле мына бүгүн ушу таласка чыккан жатам азыр. Кечээ эле айтышты, быйыл 1 тыйын бөлүнгөн жок. Ошо төрага сиздер келип кеткенден депчи. Неге андай болуп калды, ошондо жообун берип коюңузчу стенограмма үчүн. Ama gitse керек Гүлжан. Канча акчасы каралды эле? Султан ауылы Кушбакты айтып атасызбы? Бакай Ата районунда сметалык баасы 32 миллион экен. Жалпысынан 12 миллион 600 каржыланган. Көрүүгө 21 миллион керек. 21 миллион деп жана 550 объекттин ичинде кошумча как переходящий объект катары биз мениңге сунушталдык. Сунушталды да ал жагы. Быйыл бүтөбү Кудай буйрса, быйыл точно сунушталыш аягына чыгабы ошол иш. Руслан мырза, акчасын бөлүп берсеңер бүтүрөбүз да. Татиков, сиз жооп берип коюңуз. Руслан Шыргазиевич, 60-тан өйдө пайыздан курулуп аткан объекттердин бардыгы 2024 жылга титулдук тизмеге кирет. Тизмеге кирет буюрса. Кирет. Ошол менен экинчи суроо Талан Ималакунович, мына жаңы мектептерди баштап жатканда ошо керектүүчү документтерин кимдер даярдайт? Мисалы, Госстрой даярдайбы, айыл өкмөт даярдайбы, же ошону айыл өкмөт дайындайбы, же мектептин директорлору дайындайбы? Ошону так коомчулук айтып коюңузчу. Азыр кээ бир айыл жерлеринде директорлордон ошо сурап атыптыр, айыл өкмөттөрдөн башаламан болуп атыптыр да. Буга чейин айыл өкмөттөр тарабынан даярдалып келген, же болбосо биздин ошо жергиликтүү капиталдык курулуш башкармалыгынан даярдалып келген. Анан жогоруда айтып кеттим, Руслан Шыргазиевич, ушуну баарын Госстрой институт өзүнүн колуна алып, однотиптүү бир проект долбоорлордун баарын карап туруп анан сунуштайлы деп. Анткени чынында сиз айткандай көйгөй бар, ар кайсы жерде ар кандай сумма менен же болбосо ал жерде утуп алган жанагы ошо проектин жасаган фирмалар дагы мындай билим деңгээли жетпегенден созуп, жана Нурбек Өмүрбек айтып кеткендей же казаны калып калат, же спортзал калып калган учурлар болгон. Аны моюнга алыш керекпиз. Мындан кийин ошондой жол бербеш үчүн бир түптө институт колго алып атабыз проекттерди. Ошол менен бирге мисалы азыр мына жаңы баштап жаткан ход кандай объект болбосун, мектеп болобу, бала бакча болобу, силер керектүү документтердин баардыгы даяр болгондон кийин анан баштайсыңар да, туурабы? Ооба. Экспертизаны алгандан кийин баардыгы бүткөн уже катталып казылып башталат. Туура. Уже катталып казылып башталып калгандан кийин уже мына азыр жакын арада каптала салынат деген объекттерден кайрадан керектүү документтер суратып кыйнашып атыптыр да. Ошо айыл жерлерден анан мен сизге өзүчө болбойчу маалымат берейинчи, ошо директор школаларын, ошо Завройдон олорду, акимчиликтерди, айыл өкмөттөрдү бул документти булдап кетип кел деп. Бул эмне деген башаламандык саясат анда? Эмнеге баштайт аны ошол стройканы? Макул адрестерин берсеңиз, сиз менен жеке байланышып тактайлы эмне кандай болот атат. Вот ошонун такташалы. Ошо менен дагы бир кийинки суроом, мына капремонттор боюнча мына былтыр Мифинге терең арачылык билгизем, ошо биз Бакай Ата районуна караштуу киргизген мектептердин баардыгынын акчасын толук кандуу эрте эле ошо майда апрелде эле бөлүп берди да булар, чынап келе. Бирок Госстройдун ошо таласын азыр укуктуу айтылып калдыбы? Жетекчилердин шалаакылыгынан тендер жайы менен кармап отуруп, сентябрь октябрда бар тендер өткүзүштү да. Анан кычыраган суукта барып туруп башташты стройканы. Азыр барып туруп тиги Минздравтор токтотту, болбойт кышында стройканы. Эртең күнү балдардын ден соолугуна бир заракы келип калса, деп санипстанция. Ошо менен стройкалар бар токтоп калды дейт. Булар переходящий акчалар кандай болуп калат эми? Буну эртең күнү тагдыр кандай болуп калат? Акчалардын баары өттүбү кийинки жылга өтпөй калабы?
ушундай маалымат берип койсоңуздар. Сөзсүз түрдө маалымат сизге беребиз. Буга чейин дагы мурунку жыйында депутаттар көтөргөн маселелердин баарын кат жүзүндө кандай абалда экенин жооп бердик. Руслан Шерғазиевич, сиз катышпай калгансыз, сизге дагы жооп беребиз. Талант мырза, мына сиз эми тармакты көп жылдан бери иштеп келатасыз. Мен сизди көп жылдан бери тааныйм. Ошо региондордо кандай болгондо да иш-чаранын баары көбүнчө региондордо болот да. Ошол жактагы жетекчилерди менен тыгыз иштешсеңер, электесе челектен жетекчилер болот. Төө десең бе деген, ошо элементарный строительный бирден нормаларды билбеген жетекчилер отурат, кол алдында замдарын, ошо биздин аппараттын кыйнаган шабакы жетекчилердин азабынан мынакей мифин дагы тереңирээк чыгып билгизем. Берген акчасын колдоно албай, мына переходящий ошол өтүп ошол акчалар жок болуп кетет да. Ушуларды катуураак карап койсоңуз. Кол алынды, Руслан Шерғазиевич. Рахмат, ишиңизге. Рахмат.